О, Кубаныч деген агам бар. Коштоп ырдап чын эле атактуу болду далайлар. Байкең далайларды телчиткен. Короз кишиң эмеспи? Көп кемпирдин ээрчиткен. Баарысы менен ырдатып, бапырашып, сыйлашып, жашап келе жаткан жалпы журтка жыргатып, өнөрүн элге өстүргөн, өз эмгек менен карачы, өрнөгүн элге жеткирген, өзгөлөрдүн ырдатып, өссө экен деп жүргөн, бар болсун ушул жакшы адам, бакыттың эл деп көп сүргөн, бар болуңуз, байке. Жел кыяк түшпөй колуңдан, жел сокпой басар жолуңдан. Айтор ийгилик таап жашаңыз өмүрдө максат оюңдан. Рахмат, айтканың келсин. Жараткан берсин сизге да ден соолук деген сонундан. Ушундай 80 жашка барганда катып калбай колуңуз, кайрып кайрып гармонду кармагандан болуңуз. Амин. Ошондо да карачы, 90догу кемпирди ырдатып аман болуңуз. Айтор жакшылыкка жеткирсин жашоодо максат оюңуз. Сиздей өзгөлөрдүн өстүргөн, өз максатына жеткирген адамдар өсүп көбөйсө, ошондо өнүгөт биздин доорубуз. Ай, рахмат, айтканың келсин. Өмүрлүү бол. Саяк деген байкем саяк эмес болсо да салтанаттуу жан экен. Рахмат, рахмат. Саяктын жары Жибек чач бул күндөн ырдабай калып, ырдабаган бүбү. Канча да саяктай болгон байкемдин маңдайга бүткөн күн экен. Жибек чач деген.